Улуу Октябрь революциясынын жеңген күнү союз гезинде чоң салтанат менен майрамдалчу. Анткени дал ушул революциядан кийин миңдеген жумушчу дыйкандар карапайым элди изген капиталисттик коомдон жаңы заманга чыгып, бирдей адам укугуна ээ болгон. Жаңы заманды баштаган большевиктердин лидери Владимир Ильич Ленин, Маркс жана Энгельс түзүп берген социалисттик идеяны орнотуп, ал 70 жылдан кийин кыйраган. Тарыхчылар совет өлкөсүнүн мындай тагдырга туш болушуна тышкы жана ички факторлор таасир тийгизгенин айтат. Ошол ички сырткы факторлордун баардыгы бул табигый жол менен эмес. Ички тышкы факторлордун ошол карама каршылыктын натыйжасында совет өлкөсү ушу 80-жылдардын аягы 90-жылдардын башында кыйрап калды да. Бул жерде ошол батыш өлкөлөрү менен болгон жарышта, капитализм менен болгон атаандашууда ушу ички тышкы объективдүү субъективдүү себептерден совет өлкөсү социалисттик система жеңилип калды. 25 жыл болду социалисттик системаны кыйраганына. Эгер ал кыйрабаганда дүйнөдө бүгүнкүдөй мындай чоң проблемалар, глобалдык проблемалар болмогон эмес да. Совет өлкөсүнүн кыйрашы менен дүйнөдөгү бир нече социалисттик мамлекеттерде да төңкөрүштөр болуп, Лениндин жайылткан идеялары жоголо баштаган. Атүгүл постсоветтик өлкөлөрдө да социалисттик системадан баш тартып, анын лидерлеринин айкелдерине тескери мамиле кылышкан. Серепчилердин айтымында Кыргызстанда дагы деле коммунисттик идеологиянын таасири бар. Анын белгиси катары могул Лениндин эстелигин айтышат. Ал эми мурунку совет өлкөлөрүндө ушул күндөрү Лениндин жана Сталиндин эстеликтери алынып салынууда. Лениндин айкели ушул учурда Кыргызстандын бардык аймактарындагы администрация имараттарынын алдында сакталуу бойдон турат. Кыргызстанда бир нече жылдардан бери жаш муундун өкүлдөрү анын эстелигин алып салып, ордуна улуттук лидерлердин айкелин орнотуу демилгесин көтөрүп жүрүшөт. Анткен менен тарыхчылар кыргыз элин көчмөндүк турмуштан жетишкен цивилизациялуу коомго жеткирген дал ошол Ленин экенин айтышат. Эми айрым өлкөлөрдө мисалы ошол Россияда, Прибалтика өлкөлөрүндө, Украинада ушул социалисттик мезгилдеги эстеликтердин баары жок кылып атышат да. Эми аларды деле түшүнсө болот. Эми ошол 20-нчы жылдары бизде социализм курула баштаганда мындай башталыш ар түрдүү болгон да. Мамлекет үлүшү жок болчу, илим, билим, маданият, жашоо турмушубузда көчмө турмушта жашайт элек, мындай цивилизациялуу жашоого бизди ошол Советтер Союзу жеткирди да, социалисттик коом жеткирди. Ошон үчүн биз ошол болуп көрбөгөндөй ошол 20-нчы кылымда өсүшкө ээ болдук. Ошон үчүн өзүбүздүн тарыхыбыз үчүн аларды сактап, керек болсо мүмкүн жаңыларын куруп, биздин келечек муунга мындай тарбия бере турган жагын сактап калышыбыз керек да. Кыргызстанда социалисттик жана коммунисттик багытты карманган бир нече партиялар бар. Дүйнөдөгү капиталисттик идеянын үстөмдүгүнөн улам аталган партиялардын таасири да азайып баратат. 7-ноябрь улуу революциянын негизделген күнүн бүгүн ар ким ар кандай түшүнөт. 7-ноябрь кандай күн? Бүгүн конституция күн. Бүгүн 7-ноябрь кандай күн эмеспи? Бүгүн революция. Революция жеңген күн. Канча жылдан бери билген? Бул мен бала кезимен бери жакшы билем 7-ноябрды ошол совет мезгилиндеги эң бир улуу майрамдардан болгон да. 17-жылкы Октябрь революциясынын белгиленген күнү. Бүгүн аны белгилеп атышабы Кыргызстандыктар? Эми коммунисттер белгилеп атса керек. Учурда коммунисттик идеяны карманган дүйнөдө 4 гана мамлекет калды. Алар Кытай, Түндүк Корея, Вьетнам жана Куба өлкөлөрү. Жер жүзүндө АКШ баштаган капиталисттик мамлекеттер. СССРде социалисттик система курулганда эле аны бүлүндүрүү аракетинде болгонун тарыхчылар белгилешет. Ошентип 20-нчы кылымда дүйнөдөгү соңку согуштар дал ушул социализм менен капитализмдин ортосунда жүрүп келген десек болот. Арген Нуров, Самат Сайдамат уулу, Ош Пирим жаңылыктары.